Сатыбалды Далбаев менин эсимде түбөлүккө кала турган ысым. Биздин ооган тала айылыбыздын ар бир тургунунун жүрөгүндө сыймыктануу менен угулат. Кээ бирөөлөр үчүн ал мыкты актер, башкалар үчүн көрүнүктүү жердешибиз. Бирок биз анын атын алып жүргөн мектептин окуучулары үчүн ал кайраттуулуктун, таланттын, билимге болгон сүйүүнүн үлгүсү. Мен Сатыбалды Далбаев жөнүндө 1-классымда уккам. Мугалим эң мыкты окуган окуучулар үчүн берилүүчү стипендия тууралуу айтып берди. Бул менин кыялым болуп калды. Жылдын аягында эң мыкты окуучу болгондон кийин 25 майда акыркы коңгуроодо Сатыбалды Далбаевдин стипендиясын алуу үчүн улуу инсандын кылын кармадым. Анын көздөрүнөн жылуулук нуру чачырап, жылмаюусу менен ишеним мени курчады. Жаштыгыма карабай өмүрүн элге кызмат кылууга арнаган улуу инсандын жанында экенимди сездим. Сатыбалды Далбаев мыкты актер, залкар инсан, кыргыз элине даңкы чыккан атуу гана болбостон, өз элине, жерине, гүлдөп өсүүсүнө салым кошкон инсан болду. Тоо койнундагы биздин мектепти өнүктүрүүгө жардам берди. Анын аракети менен жаңы заманбап мектеп курулду. Компьютерлер, китептер, музыкалык аспаптар мунун баары биздин билимибиздин бир бөлүгү болуп калды. Анын салымы биздин ооган талаанын балдары үчүн жол көрсөтүүчү жарык болуп калды. Бирок бир күнү баары өзгөрдү. 6-класста окуп жатканда Сатыбалды Далбаев менен кош айтыштык. Чоң атабыз, каарманыбыз Сатыбалды Далбаев дүйнө салды. Ошол күнү жамгыр катуу жааган. Далбаев менен коштошуп, табият да кошо кошуп жаткандай туюлду. Бул менин эсимде түбөлүк кала турган күн болду. Бирок анын баштаган иши унутулбайт. Жыл сайын анын үй-бүлөсү бизге колдоо көрсөтүү үчүн мектепке келишет. Сатыбалды Далбаевдин жубайы, эл артисти Мираида Далбаева келип, стипендия берип, чоң атабызга Куран багыштап, мектепке салым кошуп, чоң атабызды эскерет. Мираида Далбаева энебиз чоң атабыз жөнүндө сүйүү жана жылуу сөздөрү менен айтып, бизди жакшы окууга, Сатыбалды атанын атын алып жүргөн мектептин мыкты окуучулары болгула деп шыктандырат. Айткандай, биз дайыма райондордо, областтарда, республикага чейин барып, билим таймашын алдыга угузуп келебиз. Мен Сатыбалды Далбаев тууралуу бүгүн айтып бергим келет. Анткени мен үчүн ал улуу инсан. Анын колун кармап, жылуу сөздөрүн, мээримдүү көздөрүн көргөн окуучу катары мен билим алуума салым кошкон атуулубузду даңктоону туура көрдүм. Сатыбалды Далбаев 1934-жылы туулган. Анын басып өткөн жолу мектеп-интернатынын окуучусунан тартып, кыргыз театрынын легендасына, кыргыз искусствосунун алтын тамга менен аты калган инсан тууралуу ГИТИСте окуп, ошол жерден актердук чеберчиликке ээ болуп, өмүрүн искусствого арнаган. Шекспирдин, Айтматовдун, Островскийдин чыгармалары боюнча коюлган спектакльдерде анын образдары көрүүчүлөрдүн жүрөгүнөн орун алды. Анын кыргыз театрына кошкон салымы маданиятыбыздын алтын мурасы болуп калды. Бүгүн Сатыбалды Далбаевдин көзү тирүү болгондо 90 жылдык мааракеси менен куттуктамакпыз. Анын ысымы биздин жүрөгүбүздө жана кыялдарыбызда, эсибизде сакталып калат. Далбаев бизди билимге умтулууга, сүйүү тартуулоого шыктандырат. Анын ысымын алып жүргөн мектеп катары дайыма алдыда болууга умтулабыз. Сатыбалды Далбаев биз менен түбөлүккө калат. Биздин эсибизде, жүрөгүбүздө жана окуучулардын ар бир шаттанган көз карашында. Анын ысымы искусствонун, элибиздин тарыхында алтын тамгалар менен жазылып калды. Бул дүйнөдө биз үчүн калтырган жарык үчүн рахмат, Сатыбалды ата.